Айыл өкмөт башчылары түз шайланышы керек. Бүгін Жогорку кеңештин жыйындар залында Чүй облусунан келген айыл өкмөт башчылары Жогорку кеңештин депутаттары менен биргеликте бул маселени талкуулашты. Анда жергиликтүү кеңештин депутаттарынын статусу менен мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр жөнүндө мыйзамдардын аткарылышы каралды. Парламентарийлер айыл өкмөт башчыларын депутаттар эмес, эл шайлашы керек экендигин айтышты. Теманын уландысы кабарчыбыздын кийинки материалында. Айыл өкмөт башчыларын шайлоо укугун депутаттардан алып, аны кайрадан элдин өзүнө бериш керек. Мына ушул маселе учурда Жогорку кеңештин жыйындар залында Чүй облусунан келген айыл өкмөт башчылары талкуулап жатышат. Алардын айтымында бүгүнкү күндүн талабы жана эл аралык тажрыйбага таянсак, эң демократиялуу жолу бул президентти, Жогорку кеңешти жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын эл түз шайлап алышы керек. Быйыл республиканын 411 айылдык кеңештеринде шайлоо жүргүзүлүп, анын ичинен 38 жерде шайлоо болбой калган. Ал эми 3 шаар жана 7 айылда кворумдун жоктугунан 2 жолу болгон шайлоо өзгүлтүүгө учурады. Ушундан улам айыл өкмөт башчыларын депутаттар эмес, эл өзү шайласа жакшы болмок дейт мыйзам долбоорлорунун авторлорунун бири депутат Кенжебек Бокоев. Бирок буга чейин кабыл алынган жергиликтүү кеңештин депутаттарынын статусу, мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр жөнүндөгү мыйзамдардын аткарылышы күмөн болуп жатат. Жосо мыйзамды кабыл алдык, ал өкмөт тарабынан аткарылбай жатат. Кандай жоопкерчилик бар? Бүгүнкү күндө биздин мыйзамдарда жоопкерчилик жок. Бир да өкмөт башчыны же министрди мыйзамды аткарбаганың үчүн кеттиң деп кетире элекпиз. Бир да премьер-министрге же министрге бизде кылмышын козгой элекпиз, могу мыйзамды аткарбаганың үчүн деп. Айылдардагы райондордогу чогулуштарда айыл аймактын башчысын эл шайлашы керек деген маселе көтөрүлүп жаткандыгын депутаттар айтышты. Айыл аймактын башчысы болом дегендер айылдарды кыдырып программалар менен тааныштырган жок. Алар депутаттар менен гана сүйлөшүп, маселелерин чечип жатышат. Ал эми айылдын эли талапкерлердин өң үтүсүн да көрбөй калып жатышат. Ушундан улам элдин нааразычылыгы чыгып жаткандыгын парламентарийлер көтөрүштү. Ал эми Өнүгүү прогресс фракциясынын депутаты Исхак Масалиев 26 жылдын ичинде 26 жолу айыл өкмөт башчылары алмашып, башкаруунун кайсыл формасы менен иш жүргүзүп турганыбызды аныкташыбыз керек деди. Ошондон биз биринчиден такташыбыз керек. Биз кайсы жол менен барабыз? Эгерде парламенттик башкаруу болсо, анда вертикалдуу парламентти күчөтүшүбүз керек. Эгерде жок, биз аткаруу бийликти Америка принципи менен президентский исполнительный берип койсок, анда айыл өкмөттүн башчысын күчөтүшүбүз керек. Ошо эки жол менен барышыбыз керек. Анан аны деле, муну деле барсак, менимче ката кетирип кетет. Туура айтып атат, бул сунуш бар. 11 депутатты же 21 депутатты сатып алыш оңой. А ким айтты, 120 депутат сатып алыш кыйын ба? Же 3000 шайлоочуну сатып алыш кыйын ба? Белгилүү болгондо Кара Балта шаарынын мэрин шайлоодагы экинчи жолу ишке ашпай калган. Анткени шаардык кеңештин депутаттары келбей коюшкан. Ал эмес Чолпон Ата шаарынын мэрлигине эмнегедир жалгыз гана талапкер көрсөтүлүп, ал дагы өтпөй калган. Ошондуктан түз шайлоо аркылуу гана айыл өкмөт башчыларын шайлоо сунушталды. Укук коргоочу Рита Карасартова айыл өкмөт башчыларын дагы чоң саясатка тартышып, саясий оюндар болуп жатат дейт. Мына көчө эле Токтогулдан бир киши жазды, 2 жолу шайланса дагы борбордук шайлоо комиссия кандай бир үтүр точкасын шылтоолорду таап алып туруп өткөзбөй аткандарды көрүп атабыз. Бул эмнени билдирет? Бул деген чоң саясатка айыл өкмөттөрдү да киргизип алышып эле ошол жерде бир нерсе болуп атат дегендин эле бир нерсеси. Анда эл чечсин, эмне үчүн биз эмне эл президентти шайлаган эл айыл өкмөтүн шайлай албайбы деген маселе. Сунушталып жаткан өзгөртүүлөрдүн ичинде айыл өкмөт башчылыгына талапкерлер мамлекеттик тилди билиши шарт деген дагы талап киргизилүүдө. Аким 4 эмес 5 жылга шайланып 30 000 сомдук көрөө коюшу керек болот. Жеңип чыккан талапкерге бул сума кайтарылып берилет. Ал эми түз шайланган айыл өкмөт башчысы 7-8 депутат үчүн эмес, эл үчүн иштейт эле дешет эл өкүлдөрү. Изат Шугралиева, Бекжан Камзаев, Сентябрь.